саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Мамлекет акыркы жылдары 90-жылдардан 2020-жылдарга чейин ар кандай себептер менен жеке менчикке өткөн мүлктү мамлекеттин эсебине кайтарып алууну улантууда. Булардын ичинде ошол эле азыр Бишкек шаарындагы мурдагы Фрунзе заводунун аймагы да кирүүдө. Бул чоң 61 гектар аймакта азыркы күндө 80ге жакын компания жайгашкан. Негизи эле мамлекеттин мындай өзүнө кайтарып алуусу кандай бааланышы керек, бул канчалык мыйзамдуу? Бүгүн ушул жөнүндө сөз кылмакчыбыз. Бул үчүн бизде конокто Эркин эл саясий партиясынын төрагасы Мавлян Аскарбеков. Мавлян мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо, сиз негизи эле мындай мурдакы өзүңүздүн жазган интервьюларыңызда деле ушул Кыргызстандагы убагында болуп өткөн мындай бир приватизация процессине мындай сиздин өзүңүздүн ойлоруңуз бар да. Бул туура эмес өткөн, көп кишилер байып кеткен, көп кишилер мындай аябай бекер эле алып алган көп мүлктү депчи. Азыркы күндө болуп аткан окуяларга сиз кандай карайсыз? Ушул бардык нерселерди кайрадан мамлекеттин эсебине кайтарып алуу акциясына деп коебузбу же компаниясына деп коебузбу? Саламатсыздарбы, дагы бир жолу түшүнүктүү болуш үчүн мен өзүм позициямды айтып кетейин. Мен коммунист эмесмин, социалист эмесмин. Тиги бардыгын мамлекет башкарыш керек, мамлекеттин карамагында болуш керек дегенден алыс позицияга дагы адаммын. Мен левоцентрист, либералдуу көз караштагы жаңы муундун өкүлүмүн да. Ошол биздин элге түшүнүктүү болуш үчүн мен позициям биринчиден. Экинчиден, ооба, мен буга чейин айтып келгем, бирок мен эч качан айткан эмесмин бир адамдар байып кетти деп. Мен такай айтам, кыргыз эли, перизатайым, сиздин менин ата энем, чоң аталарым, кыргыз эли негизи баары совет доору түзүлгөндөн 70 жыл кыргыз эли бүтүндөй ачка ток бекер иштеп кыргыз мамлекетин курушкан. Завод, фабрикаларды, имараттарды, бала бакчаларды, базарларды, базаларды бүт курган. Биздин ата эне, биздин кыргыз элинин бардыгын ата энеси курган. Анан Акаев келди дагы 90-жылы жылы эмне деди? Жаңы экономикалык мамиле башталды, баягы рыночная экономика деп коет. Биз тек бардыгын приватизация кылабыз деп туруп, бүт ошо кыргыз эли курган имараттарды, бүт активдердин бардыгын приватизация программасын чала ойлонуп туруп ошо бийликке жакын адамдарга баягы бир аз нар жак бери жакты сүйлөшө койгон адамдардын бардыгына колуна ит бекер ошол биздин ата энелер кыргыз эли 70 жыл курган мүлктүн баарын карматып жиберишкен. Анын ичинде Акаевдин жанында жүргөн эми мисалы баарын эле айта албайм, бирок мисалы Жумагуловго окшогондор, өзү жогорку кызматта ээлеп отурган адамдар же таанышы же тууганы ээлеп отурган адамдар ит бекер ири заводдорду, фабрикаларды, жерлерди барын ит бекер чыгарып алышкан. Башкача айтканда, элге бир момундай кагаз беришкен, купон деген кагазды берген, болду, ошо менен бүт чыгарып алышкан. Анан азыр жүрүп жатканы мен буга чейин айтып келгем, толугу менен 90-жылы жана 2000-жылы жүргөн приватизация программасы толугу менен ревизия болуш керек деген идеяны мен 10 жылдан бери айтып келе жатам. Ревизия. Бирок анын бардыгы биздин конституция жана мыйзамдарга ылайык жүргүзүлүш керек. Башкача айтканда, мамлекеттик комиссия түзүлүш керек. Мамлекеттик комиссия ошол приватизация болгон архивдин материалдардын бардыгын көтөрүп чыгыш керек. Приватизация бир нече этап менен жана бир нече методдор менен жүргөн. Бардыгы бирдей болгон эмес. Бирөө жана мен айткандай тааныш билиш менен ит бекер прихватташтырып алган. Ошол эле учурда аукциондор болгон. Башкача айтканда, кыргыз мамлекети аукционго кээ бир имараттарды же жерлерди же активдерди мүлктөрдү алып чыгып айткан, ким сатып алат? Сатып алгыла деп. То есть ошонун бардыгын мыйзам чегинде болуш үчүн менин сунушум
азыркы мына бийликке сунуш иретинде айтып келе жатам. Мамлекеттик комиссия, компетенттүү адамдардан турган мамлекеттик комиссия түзүлүш керек дагы, толугу менен ревизия жүргүзүш керек биринчи. Ошо ревизиянын жыйынтыгы менен соттун чечими менен мүмкүн кандайдыр бир дагы мыйзамдарга өзгөртүү киргизилеби, бүттүгү конституция мыйзам чегинде жана соттун чечими менен жүрүш керек. Бүгүн биз эмнени көрүп атабыз? Тигил жактан тиги мамлекетке кайтарылыптыр, бул жактан бул өзүнүн ыктыяры менен мамлекетке өткүз берип коюптур дегенди көрүп атабыз, же дагы бир жерден мамлекет кайтарып алды дегенди көрүп атабыз. Мен жакшы жашан деп айтам, а бирок ошол эле учурда жогорку кызматты ээлеп турган ошол кездеги, азыр дагы ошо жогорку кызматка митедей жабышкан кээ бир адамдардын азыркы учурда ийри ийри объектилер чыгарып алганын боюнча эч кандай маалымат чыкпай эле, мына борбордун борборундагы имараттарды чыгарып алган. Эмне үчүн Туңгуч театр кайтарылат дагы? Туңгуч театры мына Чүй, Киев, бул жагы Турузбекова, бул жагы Манас проспектиси квартал бир бөлүгү кайтарылат мамлекетке, а бир бөлүгү эмнеге кайтарылбайт? Мисалы, мындай конкреттүү факты менен мен мисал айтып жатам да, ушул сыяктуу эле мамлекетте миң деген, 10 000 деген объектилер болгон, ошолордун баардыгы ит бекер кеткен, ошонун баардыгы акыйкат калыс болуш үчүн мамлекеттик комиссия түзүлүп, биринчи ревизия жүргүзүлүш керек. Ревизиянын жыйынтыгы менен кыргыз элине ачык айтыш керек: урматтуу кыргыз эли, мына сиздер курган, силердин ата энеңер курган, 70 жыл курган мына могу имараттардын баардыгы 90-жылы, 2000-жылы могу могу жолдор менен бул адамдардын колуна өтүп кеткен. Бул мыйзамдуу, бул жери мыйзамсыз. Мыйзамсызы мына могундай. Мисалы, мыйзамсыз деген мисалы бала бакчалар. Бала бакчалар 92-жылы конкреттүү мыйзам кабыл алынган социалдык объектилер өзүнүн профилин сактап калыш керек. Башкача айтканда, бала бакча бала бакча менен, мектеп мектеп болуш керек, больница больница, ушундай да. Эң туура кылды мисалы Чыгыш 5, Восток 5 дагы бала бакчаны кайтарды. А эмне үчүн Киев жана Токтогул көчөсүндөгү бала бакча кайтарылбайт? Киев эмес, Калга Киев жана Токтогул көчөсүндө бала бакча бар болчу. Азыр ал жерде биз билгенде ал жерде соода үйү турат. Соода үйү турат. Мисал, мен жөн эле мисалдарды айтып атам да, мындай мисалдар абдан көп. Бул Бишкекте эле эмес, Кыргызстан боюнча көп да. Анан элде бүдөмүк ой жаралбаш керек да. Эмне үчүн бирөөдөн кайтарылат, а бийликтин колтугуна кирип алгандардыкы кайтарылбайт деген суроо коюлушу мүмкүн да. Туурабы? Ошондой суроо, ошондой эл тарабынан күмөн болбош үчүн бийлик ачык иштеп, элге ачык тизмени көргөзүп, конкреттүү айтыш керек. Азыр бийликке жакынбы алыспы ага карабаш керек дагы, баардыгы мыйзам чегинде калыс жана акыйкат жүрүш керек деген ойду айткым келет. Ошондо сиздин оюңузча азыркы күндө болуп аткан бул мамлекетке кайтаруу жараяны мындай бир тандалма түрдө болуп атабы? Мисалы ошол эле сиз айтып кеткен жанагы Чүй, Киев, бул жагы Манас, бул жагы Турусбеков көчөлөрүнүн кесилиш ортосундагы мэриянын эки жагындагы бир здание кайтарылып, а бир жагында болсо ошол эле мисалы Темир Сариевке тиешелүү деген кайтарылбай турат да. Демек ошон деген азыркы бийликке бир аз жакындыгы барлардын мындай бир өздөрү бир коопсуз болуп атат десек болобу алардын мүлкү? Эми ошондой мына сиз берип аткан суроолор, элдин арасында күмөн ойлор болбош үчүн мен ошо бийликке сунуш берип атпайм. Баардыгына бирдей мыйзамдуу, калыс акыйкат мамиле кылыңыздар деп. Себеби ошол алып аткандардын, мисалы азыр мамлекетке кайтарып аткандардын жек жаат туугандары бар, туурабы? Ошо менен оокат кылып аткандар бар да, мисалы алып койду да, анын туугандары бар, балдары бар,
таныштары бар. Анан алар айтат да, айланайын, эмнеге бул Асандыкын алдыңар, мына биздин Асандыкын, биздикин алдыңар, а Үсөндүкүн эмне албай жатасыңар? Кана калыстык, кана акыкаттык деген суроо туулат да, жаралат да. Мына сиз дагы эң туура суроо берип атасыз. Бул тандалма саясат жүрүп атабы азыр? Же чынында эле системдүү, мыйзамдуу, калыс саясат жүрүп атабы деген суроо жаралат. Анан мен мына эми азыр бул процесс азыр башталып атат, бул оңой процесс эмес. Бул процессти бирөө да баштаган эмес. Жээнбеков бул жөнүндө ойлонгон да эмес. Атамбаев муну билип туруп, Атамбаев, анткени Атамбаев өзү бир нече заводдорду, бир нече имараттарды базап алган адам да. Атамбаев өзү айтып атпайбы, мен дейт 90-жы жылы дейт, элдер ачып отурганда китеп сатып байыгам депчи. Мен миллионер болгом деп. Эми бул Африкада билимсиз, Сомалидеги бир билимсиздерге айтса мүмкүн ишенеттир, бирок биз кыргыз жарандары андай калыпка ишене албайбыз да. Атамбаев өзү база болгон адам катары бул акцияны баштаган эмес. Бакиев өзү база болгон адам катары ал баштаган эмес. Акаев ошонун баардык процесстин башында турган ал унчуккан эмес да. Мына азыр Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев эрки менен ушул процессти баштады. Бул өтө оор процесс, баарыбыз түшүнүшүбүз керек. Бирок ошол процесс, дагы бир жолу айтайын, системдүү, мыйзамдуу жана калыс болуусун мен айтып кетмекчимин. Анан ошол мисалы биз Фрунзе заводуна кайтып келе турган болсок, бул азыр эң чоң объектилердин бири болуп атпайбы? Алардын экономикалык бунун аймагында болуп аткан экономикалык ишкердүүлүк дагы мындай бир Кыргызстандагы чоң салык төлөөчүлөрдүн мындай бир иштеп аткан жери болуп эсептелинет экен да. Анан ошону карап келсек, мисалы булардын баардыгы 93-жү жылдан 96-жы жылга чейин Кыргызстанда атайын программа ишке ашыптыр. ПЕСАК деген ушул мамлекеттик мындай мамлекетке пайда келтирбеген ишканаларды жеке менчикке өткөрүп берүү дегенчи, ушул нерсенин алкагында сатылыптыр да. Демек биз ошондо деген, мисалы булар мамлекетке эч кандай пайдасы жок, мамлекет өзү карай албаган нерселерди сатып туруп, азыркы күндө караса мындай жерлер, шаардын баардык эле жерлеринде жерлер кымбат, анан ушул жок дегендей жери үчүн кайтарып алып атат го дегенчи, анан аны деген кайрадан жеке компанияларга, курулуш компанияларына, же болбосо мамлекеттик ипотекалык компанияга деп сатып атпайбы? Ушул жерде мындай бир мамлекет жеке бизнес үчүн, чоң бизнес үчүн кандайдыр бир ишеничтүү партнер болбой калгандай бир эми имидж түзүлөт экен да, сиз ушуга кандай карайсыз? Эң туура, негизи бул ар бир бийликтин өзүнүн позициясы, билими, багыты, түшүнүгү болот да. Мисалы, менин түшүнүгүм боюнча бийлик мамлекетте администратор болуш керек. Тиги мамлекет куруш керек, буну мамлекет башкарыш керек дегенден алыс болуш керек да. Мамлекет бийлик өзү мамлекеттин ичинде административдик гана иштерди жүргүзүш керек. Биринчи бул коопсуздук, тартип, саламаттыкты сактоо, билим берүү, салык саясаты, ушундай административдик администрирование болуш керек да. Бирок азыркы бийликтин багыты боюнча алар айтып атат, жолду дагы, бала бакчаны дагы, мектепти дагы, заводду дагы баардыгын мамлекет жүргүзүш керек депчи. Эми бул бир азыркы бийликтин багыты ушундай экен. Бул элдин тандоосу да ушундай болуп атат да. Мисалычы, мисалы мен биздин мен жеке көз карашым боюнча биз СССРди көрдүк да, баардыгы бийликтин колунда болгон мамлекетти биз базып өттүк да. СССРди көрдүк, илейген баардыгы мамлекетти болчу. Жыйынтыгы эмне болду? Чала жан ачка эл жашачы, аягында мамлекет СССР бийлимдик талкаланып жок болду да. Ошондой. Анан эми бул элдин талабы болуш керек да. Элге мисалы азыр жагып атпайбы, бай кедей деген сегрегациялык чакырыктар, бунун баардыгын бир до конца баштаган, ачыгын айтканда
байлардын баардыгын куздуруш керек деген мындай радикалдуу жана маргиналдуу идеяны 2000-жылы жылы биздин бир түшүнүксүз бир жаран баштап аны анан идея вирус катары тарап кеткен да негизичи. Тилекке каршы азыр дагы ошондой бир рычагтар колдонуп атат да, мындай элди бөлүп жаруучу, бай кедей депчи. Бай кедей деп элди бөлбөш керек. Бул жерде бир эле түшүнүк бар: коррупционер элди, мамлекетти тонуп аткан, анан эл деген болду. Анын элдин арасында байы болот, кедей болот, ал эми башка категория да, аны бөлбөш керек да элдичи эч качан. Ошондуктан баягы сиз айтып аткандай бул азыркы бийликтин ушундай жолу болуп атат. Сөзсүз 90-жылдары, жылдары 2000-жылдары жылдары биздин ошол заводдор жана башка башка имараттар, активдердин баардыгы каралбай, инвестор келбей мындай эле калып калган да. Бирок азыр жашоонун өзгөрүшү менен, активдердин жер тилкелердин кымбатташы менен такыр эле башка талаптар болуп атат. Анан мүмкүн баягы сиз айткандай Бишкектин так ортосунда 62'ден ашуун гектар жер бүгүн бер жагы дегенде эле эми миллиардка жакын долларлык актив баягы акчаны менен эсептегенде, ошондуктан мүмкүн бирөөгө кызык болуп аткандыр. Мен чын айтканда мен билбейм эмне ой менен, кандай максат менен ошонун баары жүрүп атканды. Бирок мен дагы бир жолу айтып кетейин, мамлекет эч качан өзү жоопкерчилик алып жанындай иш жүргүзбөш керек да. Мамлекеттин негизги функциясы мамлекеттин негизги функциясы бул ошол мамлекеттин коопсуздугу жана мен жогоруда айтып кеткендей администрирование да. Анан дагы бир суроо бул жерде, мисалы эми мамлекеттин дагы кайра мамлекетке кайтарып алуу процесси деле мындай бир жарым жартылай укуктук талаада өтүп атат десек болот. Себеби дегенде ал жерлерди кайтарып алуу да сөзсүз соттун чечими менен болуп атат, соттор аралашып атат дегендейчи. Кайсы бир чечимдер жокко чыгарылып атат. Бирок ушул жерде дагы бир нерсе бар экен: соттордун өздөрүнүн мындай көз каранды болуп аткандыгы да. Алар деген эч качан, эгер мамлекет ушуну кайтарыш керек деген күндө, алар соттор жок, булар деген мыйзамдуу түрдө багындалыптыр. Андан сырткары бул жерде бир канча мындай бул жердин ээлери алмашыптыр. Мисалы 96-жылы башка киши сатып алса, андан бери 3-4 жолу бул жердин ээси алмашып кетиптир деген нерсени айтпай эле мамлекеттин айтканын айткандай дегендей кылып чыгарып берип коюп атат да. Ушул жерде мисалы азыр биз олтуруп айтып атпайбызбы, 93-90 жылдардагы болгон приватизациялык процесстер мыйзамсыз болгон депчи. Бул кайра ушул 30 жылдан кийин бүгүнкү болуп аткан процесстердин өзүнүн мыйзамдуулугуна карата мындайдыр бир суроолор жаратпайбы? Туура белгилеп жатасыз. Мен буга чейин азыркы бийликке көбүрөөк түз эфирден, азаттыктын эфиринен дагы айтып, сунуштап, талап кылып да келе жатам. Сот реформасы жүрүш керек деп. Сот реформасы жүрүш керек деп айтып келе жатам. Мына азыр эфириңизден айтайын, биздин сот бул бутафория. Бул жөн эле бийликтин өзү сот бир бутагы катары каралыш керек эле. Бул бийликтин бутагы эмес, бул жөн эле бир мындай эле бир органга айланып калды. Кыргыз элинин эбегейсиз көп акчасын жеген, бирок ошо элдин жана өзүнүн функциясын аткара албаган бир бутафорияга айланган эле орган болуп калды ачыгын айтканда. Мына мен азыр түз эле айтып атам, тиги биздин жогорку соттун төрагасы болобу, соттун өкүлдөрү болобу, түз айтып атам, өз функцияңарды аткарбай бүгүн бутафорияга айланып калдыңар. Акаев убагында кандай талкаланса, Бакиев убагында, Атамбаев убагында бүгүн да ошондой болуп келе жатат. Бул жакта радикалдуу реформалар жүрүш керек сот бийликтин бир бутагы катары. Бирок менин оюмча бул тилекке каршы азыр бир утопиялык идеяга окшошуп турат. Биз айтып келе жатабыз, болбой жатат, бирок
Ошондуктан кечирим сурайм азыр бул жакта улам чалышып. Анан жогоруда сиз туура айтып кеттиңиз, белгилеп кеттиңиз. Бул жерде юридикалык тил менен айтканда срок давности деген бар. Дагы көптөгөн критерийлер бар. Бирок ошолордун баардыгы мыйзам иретинде болуш үчүн бул компаниянын өзү баштаардын алдында өтө дыкат ойлонуп туруп анан башташ керек эле да. Өтө дыкат ойлонуп туруп. Себеби бул компаниянын азыр башталып момундай жүрүп атканы эртең чоң суроолорду, чоң талаптарды, анан эң башкысы бүгүн инвесторлорго, ички жана тышкы инвесторлорго чоң коркунучтарды жаратып жатат да. Бунун последствиясы деп коетко, бунун аягы өтө жакшы иш менен бүтпөйт. Өтө жакшы иш менен бүтпөйт. Мен түшүнүп атам Ташиев мырзанын буга чейин айтканы, буга чейин да айтып келген азыр кылып аткан иши баягы акыйкатсыздыкка каршы туруп атат да. Эмнеге эл салган заводду бир 100 үй бүлө бөлүп алыш керек деп эң туура айтып атат. Бирок ошо методдорун кандай метод менен жүрүп атканын мен айткым келет да, анан сунуш жана берип кеткендей эле. Бул негизи ушул компанияны баштаарда өтө кылдат ойлонуп, атайын совещанияларды өткүзүп, атайын комиссияны түзүп, тапшырмаларды берип, планды жазып, убактыларын коюп, анан эң башкысы компетенттүү кадрларды ошол жака жооптуулук коюп, анан башташ керек эле. Анан дагы бир жолу айтып кетейин, бул компания ГКМБ тарабынан жүрбөш керек эле. Бул компания ошол мамлекеттик деңгээлдеги комиссиянын алкагында жүрүш керек эле. Ачык баардыгы мыйзамдуу калыс жүрүш керек эле. Ошондо эртеңки суроолор бүгүнкү бийликке коюлбайт эле. Бирок азыр компания жүрүп атат. Ошондуктан эртең көптөгөн суроолор болот. Анан эң башкысы тилекке каршы бул компаниянын бүгүнкү жүрүп жаткан компаниянын кесепети азыр ички инвестор менен тышкы инвесторлорго тез таасирин тийгизип жатканын мен белгилеп айткым келет. Анан дагы бир суроо да ушул жерде, мисалы ушул азыркы учурдагы Садыр Жапаровдун дейбизби, бийлиги келген убакыттан баштап эле мындай бир сөздөрүндө дагы, эгер аны ар бир жазган постунда болобу, Фейсбукта жазган постундабы, сөздөрүндө мындай кайсы бир жерде чыгып сүйлөгөн речинде дагы ушул нерсе көбүрөөк байкалып атат. Мисалы анан байлар мындай болгон, анан байлар мындай, анан байлар деген чындай бир коммунисттик пикирлери сыяктуу бир пикирлер көбүрөөк сезилет да. Андан сырткары ошол эле, мисалы азыр аймактардагы атайын гимназия лицейлерди жоюп аткандыгы делечи. Мисалы булардын баардыгы бир ушул бир компаниянын бөлүгү катары болуп атабыз баардыгыбыз. Эгер кайсы бир мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк болгондор, же болбосо ошолорго көңүл бурбай, тескерисинче баарын деген төмөнкү деңгээлде мындай бир теңдештиргенге аракет кылып аткандай көрүнүп атат. Сиз ушул нерсеге кандай карайсыз? Бул азыркы бийликтин саясаты ошондо бир коммунисттик бир саясатка айланып баратабы, же болбосо мунун башка дагы бир себептери барбы? Перизатайым, эгер реалдуулукту карай турган болсок, азыр бийликтин башында 60-чы тире 70-чи жылы туулган адамдар турат. Башкача айтканда, булар СССРде төрөлүп, эрезеге жетип, анан 90-чу жылдары баягы мына 25-30'ка чыгып турганда мамлекет талкаланып, кайрадан уруп кетиш керек, кайрадан согуп кетиш керек, кайрадан тытып жулуп кетиш керек деген экономика болуп турган кезде калыптанган муун. Эгер мындай психологиялык талдоо кылып муунду карап көрө турган болсок, ушундай заманда чоңойгон муун булар. Молдовада, Чыгыш Европада СССР урагандан кийин жаңы муундун өкүлдөрү атайын мыйзам кабыл алышкан. Декоммунизация деген мыйзам кабыл алынган. Ал мыйзамда алар конкреттүү түрдө жазган.
коммунисттик идеяны колдогон, ошол идея менен сугарылган адамдар мамлекеттик кызматтан четтетилет деп. Себеби башка идеология болду да. Кантип кечеги коммунист бүгүн мисалы либерал болуп калышы мүмкүн же демократ болуп калышы мүмкүн. А бирок бизде болуп атат. Бизде болуп атат. Мына кечеги коммунисттер ошол парторг, ошол эле тиги комсомолдун башчысы болуп жүргөндөр бүгүн жакшынакай эле социалист боло калышты, демократ боло калышты, кээ бирлери түшүнбөсө деле либерал болуп эптеп бийликте жүрүшөт. Мына дагы эле 30 жыл өттү, дагы эле жүрүшөт. Ошондуктан сиздин сурооңуз бул мындай, эгер ойлонуп анализ кыла турган болсок, бул адамдар ошондой тарбияланган, ошондой өскөн. Булардан мисалы жаңы форматта ой жүгүртүү, либералдык көз караштагы экономика, ноу-хау, прогрессивдүү идеялар, башкаруунун жаңы методу, мамиленин түзүүнүн жаңы этабы мисалы Борбор Азиядагычы мүмкүн эмес. Мисалы кантип мисалы Токаев мырза же тиги Өзбекстандын президенти же ошол эле Тажикстандын президентинен жаңыча ой жүгүртүңүз, келгиле жаңыча экономикалык байланыш түзөлү деп кантип биз талап кыла алабыз? Алар өмүр бою коммунист, өмүр бою ошентип чоңоюп, ошондой акыл эси калыптанып калган адамдар болсо. Ошондуктан бул табигый жол менен кетмейинче бизде жаңы толкун, жаңы муун, жаңы көз караштагы адамдар алмашуусу, муун алмашуусу болмоюнча бизде эле мамлекетте эмес, Борбор Азия мамлекеттеги саясий багыт абал өзгөрбөйт деген ойду айткым келет. Мисалы ошол эле Өзбекстанда азыр өзгөрүүлөр болуп атат дегени менен ичинде баягы эле СССРдин инерциясында жүргөн саясат. Тажикстанды айтпай эле коеюн, Казакстанды айтпай эле коеюн, Түркмөнстан такыр эле болбой калды мисалычы. Ошондуктан тилекке каршы бул кылымдын же болбосо кандай кылым эмес, эми неме деп айтсак болот да, бир СССР режиминин инерциясы да, инерция. Ошол инерциясы муун оошмайынча улан келе берет. Биз эми мына биз эркин өлкөдө чоңойдук. Бизде муун мына 80 90-жы жылдагы адамдар биз эгемен өлкөдө чоңоюп атабыз. Эгемен биз мисалы пионер, комсомол болуп, анан тиги КПСС'нин мүчөсү болуп, анан анда болгон жокпуз биз. Биз эркин өлкөдө чоңойдук. Биз өзүбүздүн көз караш менен чоңойдук. Биз көп мамлекетте болдук. Биз баягы СССР убагында темир тордун артында чоңойгон адамдар эмеспиз. Биз эркин чоңойгон адамдарбыз да. Көп мамлекетте болдук, көрдүк, салыштырып атабыз, байланышып атабыз, сүйлөшүп атабыз. Биздин муун менен бизге чейинки муундун айырмасы асман менен жерде. Ой жүгүртүүсү, дүйнө кабыл алуусу, мамилеси такыр башка. Ошондуктан ал адамдардан сиз экөөбүз ойлонгондой алардан талап кылуу бул өзү туура эмес да. Өзү туура эмес. Мисалы жанагыл белгисиз маршрутта так көргөзүлгөн да, коммунист, либерал, диний радикал көргөз, баары көргөзүлгөн ошол жерде. Ал адамдарды миң айт болбойт. Алар мисалы биздин коммунисттер же аксакалдар үчүн бүгүн немистер дагы деле биздин душмандар мисалы. Ушундай эле кеп да. Ошондуктан бул жерде муун алмашуусу болгондо мүмкүн, эгер ошондой шарт түзүлө турган болсо, эгер булар өзүнүн инерциясы менен же кечеги коммунисттер дагы жаш коммуняктарды чоңойтуп өстүрүп баягы багытты буруп ошол жака кетпесе, эркин өскөн мамлекеттин эркин ой жүгүрткөн адамдары гана эркиндикти, демократияны жайылтып ошол багытта гана өнүгө алат. Башкача өзгөрүү болушу менин оюмча азыркы замандын тоош заманында мүмкүн эмес да.
Биздин убактыбыз аягына чыгып бараттыр. Акыркы суроо ушул жерде мисалы көп аты аталган органдардын бири ушул мамлекеттик кадастр органы экен да, мындай бир уламдан улам ушул соттук иштердин баарында ушул орган катышып жүрөт. Анан мунун жыйынтыгын дагы билбейм, мүмкүн азыр сиздин башкача оюңуз болушу мүмкүн. Мисалы азыр үйлөрдүн жана кызыл китеп, жашыл китеп дегендерин толугу менен жокко чыгарып QR менен боло турган жаңы бир идея киргизиптир. Анан биз социалдык тармактарды карап көргөндө көпчүлүгү буга каршы чыгып атат да. Мисалы биз ага ишенбейбиз, анан бир эле нерсе менен жок кылып салса, аны деген удалить дегенди басып койсо жоголуп кетет экен, анан кадастрдын азыркы иштегенин көрүп атабыз депчи. Ушул нерселердин баары мындай мамлекетке болгон ушундай ишенимдин жоктугун пайда кылбасы үчүн азыр кандай кадамдар көрүлүш керек? Себеби дегенде бул болуп атат, бул кризистик абал деп койсок болот. Ошол антикризистик бир кандай жолдорду карап көрүш керек мамлекет сиздин оюңузча? Эң туура суроо. Биринчиден, биздин 90 депутат кайда? 90 депутат. 90 депутат конкреттүү өкмөткө айтыш керек да, айланайын. Силер кызыл китепти жок кылайын деп атасыңар. Кызыл китеп конкреттүү конституцияда жазылган. Конституцияда жазылган. Кол тийгиз деген конституцияда жазылган жана бир нече башка мыйзамдарга каралган. Мисалы кызыл китеп сен жеке үйүң болсо соттун чечими жок, эч ким кирип келе албайт, эч ким буза албайт да аны деп жазылган. Биринчи суроо каякта депутаттар? Эмнеге мисалы ошол эле жаш депутаттар жүрөт? Сизден жаш депутаттар жүрөт, кандайдыр бир жол менен депутат боло алган. Анан элдин сүймөнчүгүнө айланган укмуш деген пиарланган депутаттар жүрөт. Кайда ошолор? Эмнеге ошолор чыгып айтпайт? Ай, буга тийгенге болбойт. Частная собственность, жеке менчик, бул 90-чу жылы кирип, 90-чу жылы кирип бизде өнүккөн баягы рыночная экономика деп коет кой эми. Бирден бир принциби бул. Частная собственность, защита частной собственности, жеке менчиктин коргоо укугу бирден бир принцип, өнүгүүнүн бирден бир принциби бул. Бул негиз да, мындайча айтканда негиз. Жеке үйлөргө дагы ири компаниялардын негизи булчу. Бул биринчи, мен айтайын дегеним ошол. Биринчи, кайда ошол тиги депутаттар? Экинчи, мындай өзгөрүүлөрдү инициация кылып аткан, парламентке алып келип аткан, түз жана кыйыр тиешеси бар жана кол кое турган адамдар эртеңки күнү эмне болот? Эртеңки күнү. Эртеңки күнү дагы өзгөрүүлөр болот да, өзгөрүүлөр болгондо жооп бериш керек да. Эмне үчүн конституцияга каршы, бүтүндөй принциптерге каршы, элдин укугун одоно бузган ушундай мыйзам долбоорлор кирип атат? Үчүнчү, жогорку кеңешке келип кадастрдын өкүлү айтып атат: бизге дейт кызыл китептин кереги жок, QR код менен чыга берет. Анан дейт кызыл китептин акчасы көп экен депчи. Кызыл китептин акчасын 3 эселеп эмес, 10 эселеп эл төлөп берип атат. Эл кызыл китепти алыш үчүн, жана брошюраны алыш үчүн эл акча төлөп берет. Ал кадастр төлөп берген жок, мамлекет төлөп берген жок. Ошодон да бизнес жасашып атат да, мамлекет пайда көрүп атат. Башкача айтканда, негиздемеси негизсиз болуп атат да. Эми буну айта берсе көп, бул айтып атпаймынбы, бирден бир эле негизги принцип бул жеке менчик кол тийбестик. Бул конституцияда каралган жана башка мыйзамдарда да каралган. Ал эми азыр киргизип аткан шарттар боюнча ал толугу менен жокко чыгат. Башкача айтканда, конституцияда жазылган мыйзамдар жана жеке менчик кол тийгиз деген ага иштебей калып атат. Себеби кызыл китеп жок болуп атпайбы? QR код менен жанагындай реестр болуп калып атпайбы? Мындайча айтканда тизмеге кирип калып атат да. Эми айтайын дегеним, мына жакында жергиликтүү кеңештерге шайлоо болот, андан бир жыл өтпөй жогорку кеңешке шайлоо болот. Ошондо биздин эл, мына азыр көрүп жаткан эл, Кыргызстандагы эл, Россиядагы эл, Америкадагы эл ошо качан түшүнөт деген мен күйүп атам да, качан түшүнөт? Эмнеге биздин кулун, биздин акабыз, биздин үкабыз, менин жердешим деген түшүнүктөн качан арылып, компетенттүү чыныгы саясатчыларды жогорку кеңешке шайлайт?
Kaçan bizde realdu politikler, realdu siyasatçılar parlamentte bolot. Sebebi parlament bul kımbat kostüm menen galstukты giyip же тиги Италиядан апа сатып келген көйнөктү кийип бара турган жай эмес да. Парламент бул бүтүндөй бийликтин бир бутагы жана ошол элдин, мамлекеттин кызыкчылыгын коргой турган жана тең салмактап тура турган аябай маанилүү орган да. А биздин депутаттар, жаш депутаттар эмне дотат? Мен дейт мыйзам жазганды билбейм, бирок көзөмөлдөй билем деп туруп анан бир стадионду барып казып атпайбы? Стадиондун полун карап жүрбөйбү? Стадиондун полун. Бул жерде такыр башка функция, такыр башка элдин үмүтү, мамлекеттин тагдыры болуп атса, барып алып бир стадиондун, бир какта бир шаардагы бир стадиондун полун текшерип жүрөт да ай. Эл качан түшүнөт? Ошону эл түшүнүш керек да ай. Депутат бул сенин балдарыңдын, келечегиңдин, мамлекеттин тагдырын тактай турган адам. Бул өтө маанилүү саясатчы болуш керек. Бул блогер эмес, бул ырчы эмес, комузчу, чоорчу эмес, манасчы эмес. Бул саясатчы болуш керек. Саясатта жүргөн адам болуш керек. Бул өтө маанилүү нерсе. Мына сиз айтып аткан суроолор боюнча ар бир адамга тиешелүү азыр. Ар бир адамга тиешелүү. Ар бир адамдын кызыл китеби бар. Ар бир адамдын жашыл китеби бар. Ал жерде жашыл китеп, кызыл китептин баардыгы мыйзам боюнча чектелип, такталып жазылган. Укугу корголгон. Мисалы, азыр ар бир адамдын үйүнө кирип барсаң, сени атып салганга укуктуу. Мына жөн эле кирип барсаң, суроосу этпей эле атып салганга укуктуу. Ошондой мыйзам бар бизде мисалы. Сенин үйүңдү эч ким буза албайт. Себеби конституцияда, мыйзамда так жазылган. Соттун чечими менен гана үйүңөн кууп чыгат жана үйүңдү бузат деген конституцияда, мыйзамдарда жазылган. Азыр анын баары жокко чыгып атат. Эми ошонун баардыгын карай турган, тескей турган Жогорку Кеңештин депутаттарын биз эмне кылып атабыз? Эртерээк жумуштан кетели, Куран окутканга барат элек деген деңгээлдеги депутаттар болуп атат. Мына мен азыр көрүүчүлөргө кайрылып кетет элем, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу кыргызстандыктар, туугандар, качан ойлоносуңар? Качан ойлоносуңар? Мына биз канча жылдан бери жүрүп атабыз? Мына мен жаштыгымда өтүп кетти, ушул саясат менен жүрүпчү. Айтып атып, эй, жакшы жашайлы, өзгөрөйлү деп. Бирок шайлоодон шайлоо, жалаң ушуга окшогон адамдарды шайлайсыңар, миң сомду аласыңар, тааныш жекжат, билиш, ака ука аваларды шайлайсыңар. Мына жыйынтыгында мына момундай болуп атат. Мен ошого айтып келе жатпаймынбы? Сот реформасы болуш керек, билим берүү реформасы болуш керек. Мына кечээ бир депутат трибунага чыгып алып айтып атат. Мен дейт больницага барсам коридордо орун жок экен деп. Ай, биринчи жолу көрүп атабы ошону, эй. Биринчи жолу көрүп атабы. Кыргыз элинин баары билет. Больницага барсаң акча беришиң керек. Коридордо жатасың, орун жок экенин баары билет. Депутат аны жаңылык кылып айтып атат. Депутаттын ишиби? Депутаттын иши эмне? Алымкадыр Бейшеналиевди чакырып айтыш керек. Кана сен план реформы, здравоохранения качан? Кана планын көргөз. Конкретно көргөз. Могул жерге презентация кыл. Конкретно мына каржы маселеси мындай чечилет, могу метод менен реформа болот, Грузиянын жолу менен реформа болобу, я не знаю, Япониянын жолу менен реформа болобу, 3 жылда мындай болот, 5 жылда мындай болот деп конкреттүү презентация кыл деп талап кыла турган депутаттар эмне кылып атат? Мен дейт больницага барсам дейт коридордо орун жок экен дейт. Деңгээли. Деңгээли ошол. А ошол депутатты ким шайлады? Ошонун айылдаштары шайлады. А ошонун айылдаштары больницага барат, орун жок. Ошондуктан мен мына күйүп бышып ушунча жылдан бери келе жатканым эмне болуп атат? Татыктуу, билимдүү, компетенттүү, чыныгы саясатчыларды шайлаш керек. Ырчы чоорчу блогерлерди эмес. Чыныгы саясатчыларды аралашып жүргөн, ошо менен күрөшүп жүргөн, сунуш пикирлерди айтып жүргөн, талаптарды айтып жүргөн, ошо саясатта аралашып жүргөн адамдар керек да. Бул өтө маанилүү нерсе. Чоң рахмат Мавлян мырза. Урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр Кыргызстанда болуп аткан менчиктештирүү менен күрөшүүнүн күнгөй жана тескейин талкууладык. Бул канчалык мыйзамдуу жүрүп атат? Мыйзамдуу болсо бул канчалык түрдө адилет жүрүп атат? Ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизди
Конокто Эркин эл саясий партиясынын төрагасы Мавлян Аскарбеков болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтурган, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.